Мен Таалайбек уулу Бектурсун. Мен бул жерге деген эме Фейсбуктан жа келдим, эме через апабыз, тиги экөөбүз жана келгенбиз. Анан ошо менен келип угуп, ошо жана үй алалы, үй алалы деп келгенбиз. Анан ошо менен тиги жана шарттары жакты бизге. Анан ошон үчүн өзүбүз да тиги иштеп, Бишкектен жанагы акча чогултуп, ошо менен келдик. Келип, анан ошо менен тиги очередке турдук. Анан ошо очередибиз келди. Эми үй алып атабыз. Тиги Ала-Арчадан тиги алып атабыз үй. Жертан жакшы үй экен, жакты көңүлүбүзгө. Ошо мен да ошо айтарым, жана үйү жоктор же үй ала албай жүргөндөр, келгиле, үй алгыла. Ошентип тиги чем жана квартирага жана бергенче, ошого акчаны жана келечектен жана берип, жана ай сайын жана үй алып алсаңар, жана өзүңөргө жана түбөлүк калып калат да. Мен эми келдим, жана сүйлөштүм, жолуктум, бүт баардыгы эле мындай адамдар жана ишеничтүү көрүндү. Анан кийин еще жана Ютубтан да жана көрдүм, жана үй алгандарды жана уктум. Ошо менен жана ишенип, мындай жана ишенич пайда болду да. Көп убакыт болгондо мен мага чалышты ушундай, жана очередиң келип калды деп. Анан мен ошо өзүмөн кетип калды бир аз, жана үй таппай, эме кылып, бир аз кичине эме болду. Анан ошо жанаг келечектин жана өздөрүнө кайрылдым, ушундай таппай атам, жардам бергиле десем, өздөрү жанагы тапкан атайын жана өздөрүнчө жанаг группа болот экен, ошолор мага таап беришти да үй. Биз деген башында келгенде жана 300 000 сом менен келгенбиз, ошону бергенбиз. Анан 1 200 000 сомго турдук үй алганга. Анан кийин эми жана үстүнө бир аз эме жетпеген, жана өзүбүз эме коштук, кошуп, анан ошого үй алып атабыз да. Мага чалышты, где-то бир 2 ай, 3 айдай өтүп кетти да. Анан кийин ошо менен жана мен да мындай жүрө бердим. Анан ошо көп убакыттан ушул негизи өзү бир 6 айдай жана күттүм да негизи. Анан ошо 6 айдан кийин жана өздөрү чалышты, ушундай келечектен ушундай үй тапкыла, тиги очередиңер келди деп. Анан ошо таптык, жакшы, буюрса, мына бул болуп калды ушинтип эле. Бүгүн уже алып атабыз да үй. Жер участогу где-то бир 2 сотукпу же 1,5 сотуктай экен. Жана үй болсо өзү жана эки комнат экен. Анан жана ичинде жана отоплениясы бар экен, мындай таза экен, сырыс мырыс жок экен. Карадык, көрдүк, жакты үй. Рахмат. Эми сиздерге айтарым, тиги эл журт ошо мисалы жана үй ала албай жүргөндөр, үй мындай квартиралап жана жүргөндөр, жаш жана семьялар бир аз мындай жана акча чогултуп келип, жана очередке туруп койсоңор жана болот, жана очередиңер жана келет, мындай жана ишеничтүү экен. Мен ошо тиги алып атам ушинтип үй.